Сантехникалық продукцияны тура атак орноту да гана эмес, дегеле тактык маселеси тууралуу сөз болгондо Германия менен байланыштыруу жөн жерден эмес. Дал ушул өлкөдө старт алган Груе компаниясы 50 жылдан ашуун убактан бери сапаттуулукка салым кошуп келе жатат. Бул компания Кыргызстанда 1996 жылдан баштап пайда болсо, Россиянын базарында 1998 жылдан бери. Башкача айтканда 2 жылдан кийин гана иш алып баруусун уланткан. Бул тууралуу Груе компаниясынын борбордук Азия жана Монголияда көкүлчүлүгүн башчысы Анастасия Бойко белгилейт. Представляем сейчас водные системы. Су системасы боюнча Гроя Блу жана Гроя Ред аталышындагы суу түтүкчөлөрүн айтса болот. Себеби дал ушул эки суу түтүкчө фильтрленген суу минералдык таза суу берүү функцияларын өзүнө камтыйт да 100% ысытылган сууну берүү мүмкүнчүлүгүн түзүп берет. Ошондой эле мекемелер жана үйлөр ичиндеги суу түтүкчөлөр менен болуучу көйгөйлөрдүн алдын алуу программаларын камтыган акыркы үлгүдөгү технологиялар бар. Алар акылдуу унитаз биде, душ жана ашканадагы суу системалары. Бүгүнкү күндүн талабы таза суу. Бул эң көйгөйлүү жагдайлардын бири. Дал ушул компания биринчилерден болуп суу үнөмдөө программасын ойлоп тапкан. Мындай сөздү Финляндиянын Кыргызстандагы ардактуу консулу Анвар Праздников кошумчалайт. Ал калаа жашоочуларын аталган 2 күндүк жарманкеге чакырып, ар түрдүү белектер да берилерин ишендирип өттү. Уникальная выставка. Чындыгында бул уникалдуу кыдыруучу, дүйнөнү саякаттоочу жарманке. Алар санитардык, акыркы үлгүдөгү инновациялык техникаларды алып келишет. Суу сарптоо энергияны үнөмдөөдө биринчи орунда турган санитардык техниканын түрлөрүнүн баары бар. Мен калаанын тургундарын, архитектор дизайнерлерди дагы бул жарманкеге чакырып өтөм. Груе компаниясы 50-чү жылдарда Германия мамлекетинде биринчилерден болуп профессионалдуу окутууну баштаган. Бул компания сапаттуу ассортимент чыгарып гана тим болбостон туура так орнотууну окутуп, үйрөтүп келет. Ошондуктан бул багытта сабак алгандарга пайдасы абдан тиет деп аталган компаниянын тренинг-менеджери Ирина Белозерова кошумчалайт. Мы регулярно проводим мастер-классы. Профессионалдуу окутуунун базасында кардарларга биз ар дайым мастер-класстарды өткөрүп келебиз. Атап айтканда, азыр Германиядан келген көчмө көргөзмөнүн алкагында 2 күн бою акысыз окутууларды, түшүндүрүүлөрдү жүргүзөбүз. Бул бекер окутуулар 13-14 декабрда өнөктөшүбүз Керамин менен биргеликте өтөт. Ар бир каалоочу келип, кызыккан суроолоруна жооп алып кетсе болот. Бул компания 40-10 жылдын аралыгында дизайн жана инновация багытында 300 сыйлык алганга жетишкен. Ошондой эле экономикалык жана экологиялык эң таза немис компаниясы наму боюнча 10 мыктынын катарын түзөт. Кошумчалай кетсек, 15 декабрда Бишкектеги номер 5 профессионалдык лицейде Орто Азия боюнча биринчилерден болуп аталган Груе компаниясынын сантехникалык колледжинин ачылыш аземи болот. Айзакам Чубекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.